Алтын казык программасынын негизинде билим берүү жаатында алгылыктуу иштер жасалууда. Жарым жылдын ичинде бала бакчаларда мектепке чейинки билим берүү менен балдарды камтуу 28,3% түздү. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 2%га көп. Ошондой эле министрлер кабинетинин колдоосу менен бала бакчаларды куруу жана оңдоо үчүн 10% чен менен жеңилдетилген насыялар берилет. Биринчи жолу Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу атайын балдарды өнүктүрүүгө багытталган же болбосо жеке менчик демилгелерди алга жылдыруу максатында жеңилдетилген кредит же насыя берилет. Бул мамлекеттик расмий банктардан берилет. Булар Айыл банкы, ошондой эле Керемет банк, Элдик банк каржылайт. Атайын Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинен токтому кабыл алды. Башкача айтканда 5 жылга эсептелген пайыздык ченеми 10%ке чектелген балдарды өнүктүрүү үчүн ушундай жеңилдетилген кредиттер берилип атат. Бул жылы министрлер кабинети 12 жылдык окуу мөөнөтүн өтүү чечимин кабыл алды. Окуу китептердин сапатын жана мазмунун жакшыртуу максатында окуу китеби басма үйү түзүлдү. Аталган басма үйү менен Сингапурдагы Marshall Cavendish басма үйүнүн ортосунда лицензиялык келишимдер түзүлүп, биздин өлкөгө 83 миллион сомдук 32 аталыштагы эл аралык окуу методикалык комплекстерге лицензия алынды. Улуттук статистика комитети менен дагы биз иштерди алып барабыз. Кандай жолдор менен биз бала бакчаны өнүктүрүүгө жеттик? Сиздер билесиздер, өкмөттүк акселератор программасы учурда иштеп жатат. Башкача айтканда, үй шартында 151 бала бакча ачылып, 3000дин тегерегинде бала өнүгүү кызматында тартылды. Толугу менен ведомстволор тармактык аралык жумушчу топ мамлекеттик жана ошондой эле граждандык коомдордун өкүлдөрү менен түзүлгөн. Алардын сунуштары жана алардын аракеттери менен жана эл аралык өнүгүү кызматынын катышуусунда бул иштер алдыга жылып жатат. Билим берүү тармагынын 90 000 кызматкери PISA 2025-ке катышып, медиа сабаттуулук, санариптик сабаттуулук, чет тилдерди окутуунун коммуникативдик ыкмалары, инновациялык педагогикалык технологиялар, STEM курстарынан өтүштү. Мугалимдер үчүн ноутбук сатып алууга 670 миллион сом бөлүндү. Мен түшүнөм жана кубаттайм, абдан колдойм. Азыркы билим берүү системасына жоопкерчиликтүү болгон адамдар болгон аракеттерин жумшап жатышат. Мен аларга ийгилик каалоо менен бирге ушундай бир өзүмдүн бай тажрыйбама кеңеш берет элем. Эч кандай кескин баягындай бир реформаны жүргүзөм деген ойдон алыс болуңуздар. 1-класстан 11-класска чейинки окуу стандартын толук камсыз кылуу менен бирге ага зарыл болгон материал техникалык базаны түзүү жана окутуунун усулдугун күчөтүү ушул биринчи орунга чыгыш керек. Министрлик 2 жылдыкта мектепке чейинки билим берүүнү жогорулатуу, 12 жылдык мектептик билим берүү концепциясын ишке ашыруу, окуу китептеринин электрондук контентин түзүү сыяктуу чоң пландарды коюуда. 2024-жылдын 2-жылдыгынын аягына чейин аттестаттардын жана дипломдордун реестри маалымат системасына дипломдор жөнүндө маалыматтарды жайгаштыруу каралган. Өлкө боюнча 3 жыл ичинде 315 жаңы мектеп жана 69 бала бакча курулган. Нурпая Забытов, Бекзат Машрапов, ЛТР Бишкек.